Нурель, хана озузда чайлыкчы? А, дечи? Молодец. Нурель бізге бат-баттан келіп тиштерін көрсетіп тұрат. Айвай, ақылды бала. Нурель, тишін әрті мен кечінде жүйт. Азыр бір тишінде біраз құрт түшіп қалған кен, ошон тазалап. Жашыл светтегі пломба қойып берем. Мақыл бұл? Келіштік бе? Молодец. Бізде ар түрді өңдегі пломбалар бар. Алар ошол тиштердің тешікчелеріне жамап қойуыз. Атайым ұшындай пломбалар шыққан. Көйінші штаттан заказ береміз башқа өлкөдөн. Бекем деген аябай бекем көпкө жетет. Балдар таптуға аябай жақында. Ошол себеп алар чыдамкай болот. Жаш балдар ар түрдүү пломбаларды көргөндө өзгөчө көңүл буруп, өзгөчө маанай менен келет бизге. Ошон үчүн только кичинекей балдарга коебуз. Булар постоянный мындай туруктуу калып калат да тишти, ошон үчүн пока тишинин өзү алмашмайынча, туруктуу тиши чыкмайынча ошол пломба менен жүрөт. Молодец. Кана эми оозубузду чогуу ачабыз. Жаппай турабыз, э? Макулбу? Келиштикпи? Дагы иштейбиз, э? Бир. Эки. 3 4 Нервке жете элек тиштерди обезболивающий бербейбиз. Ошол үс төрттөн эле алынып, кара болгон жерге чейин дарылап, пломба менен жамап коебуз. Анан жүрө берет. Нервке жеткенде бала башкача жалп менен келет, уже түнү бою уктабай, тамак жегенде тиши катуу ооруп, тынчсызданып. Анан келгенде биринчи кабылдамада бала сразу оозун ачпайт, коркуу сезими аябай күчтүү болот. Кийинчерээк анан ушул оорутпай жакшы жасасаң көнүп калып бат-баттан келе баштайт өздөрү. Деп турабыз. Сүт тиштерди өзүнүн показаниясы менен жулабыз. Жулунганда бул срогу келгенде, мисалы балага 10-11 жашка толгондо кийинки азуу тиштери уже түшө турган убакыт келип калат, анда уже жулганга показания берилет. Эрте жулунганга такыр болбойт, себеби тиштери астындагы чыгып келаткан туруктуу өзүнүн тиштери кышык чыгып калышы мүмкүн, ошол себептен эрте жулунганга показания берилбейт. Убакыт колубуздан келишинче баланын тишини сактап калганга аракет кылабыз. Көбүнчө билген жаш балдарды дарылаган доктурлар эгерде тишинде курт түшө элек мезгил болсо, анда күмүштөгөнгө уруксат берилет. Кээ биркиде балдарда оорулар, ар түрдүү оорулар бар, гипоплазия деген, флюороз деген ооруларыбыз бар. Эгер ошолор менен туура дифтдиагностика өтүлбөсө, балага серебрит этип күмүштөгөн такыр болбойт. Себеби ал процессти батташтырып, анан еще сезгендикке кийинчерээк ириңдегенине алып келет. Эгерде туура тандалган болсо лечение, анда дарылоого уруксат берилет аны менен. Балдардын ылдыйкы эрининин астында атайын өсүмдүү челчик ушундай эме менен төрөлүшөт. Бул ушул табияттын берилген атайын өзүнүн өзгөчөлүгү.
анын эчкандай коркунуч жери жок. Кээ бирки балдар 3 айынан баштап хирургтардын көзөмөлү менен кесилип калат, а кээ бирки балдардыкы 4-5 жашына өзүнүн аң сезимин келип түшүнгөн убакта кесилет. Анын кесилгенин мен туура деп эсептейм. Себеби кесилбегенде эки тиштердин ортолору бирикпей калышы мүмкүн. Кийинчерээк ушундай аномалия өзгөчөлүккө алып келет. Эрте кесилип калса, анда ортодогу пластинкасы жабылып, тиштери түз болуп чыкканга мүмкүнчүлүк берилет. Тиш жууган учурда кичинекей балдар көбүнчө пастасын жутуп алышат. Ал эч кандай коркунучтуу зыянчылыгы жок, себеби ВОЗ мамлекеттик ушул эме чыгарып аткан учурда атайын ушундай көзөмөлдөрдү, атайын текшерүүлөрдү өтүп, анан кийин балага атайын берилет. Бул жутулганда эч кандай зыяны болбойт организмге. Азыр наоборот алар ар кандай даам менен чыгарышат, мисалы клубника же банан же шоколад кылып, чтобы балдар ошону менен жууп көнүп, ошого эме ынтылып, ошо менен жууп тазаласам болот экен деген эме менен кызыгуу менен жуушат. Пациенткабыз келди, 40 жаштагы. Биз ага верхний нижний челюсть панорамный рентген жасадык. Бул панорамный рентгендин эмнеси жакшы? Верхний нижний челюсть полностью чыгат. Бул жактан имплантка даярдасак болот, сөөктүн структурасын көрсөк болот, талшынасын көрсөк болот. И бүт бардык тиштердин состояниясы көрүнөт, каналдарына чейин. Бул жактан чоңойтуп, кайра кичирейтип көргөнгө болот. Көпчүлүк учурда операцияга чейин во время операции и после операции тарттырышат. Бул негизи 1 жыл, 2 жылга чейин сакталса болот. Бизде 3 жыл, 4 жылга чейин архивде сакталат. Ошол пациент келсе, ошол снимокту кайра чыгарып бере турган мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бул баланын маңдайкы тиши артта болчу да. Тиштегенде бул тиши артта болчу. Көбүнчө атыны байкалат да жүрө берет. Оозун ачканда как будто мындай түз болуп турат, анан жапса эле бул тиши артка кирип кетет. Аркы мол тишинин ичинечи. Биз атайын мындай пластинка кийгизип, бер жака түртүп чыкты да, тиштесеңиз, тиштегенде бул маңдайка алдына келе баштады. Уже результат идет. Азыр балам 10 жашта, 8 жаштан бери алып келем. Биз негизи Асель Жанбаевага биз үй бүлөбүз менен келебиз. Мен 4 балам бар. 4-төн тең ушул эжеке карайт да. Мен бит киши кыздарымы, чоң балдарым барын өзү карайт. Анан азыркы биздин келген негизги максатыбыз тиши баламын тиши мындай искривление болгондо. Анан 3 ай мурун келгенбиз. Келгенде ошол азыркы мол жаңы технология боюнча деп эжекебиз өзү бир сунуштап пластинка койсоңуздар тиши өзү калыбына келет деген. Ама 3 ай болду, буюрса баары жакшы болуп, тиши түздөлүп, жакшы болуп калды да. Биринчи келгенде жөндө эле эмеге келгенбиз, кариеске келгенбиз да. Анан тишинин көрүптүрүлүп, байке мого сөзсүз пластинка коюш керек. Себеби азыр тиши жашы жаш, бат эле оңолуп калат, кийин тиши мого челюсть катып калганда кийин кеч болуп калат деп өзү ошол бизге эмесин берип, кеңешин берип, ошонун негизинде жана пластинка койдурганбыз да. Азыр эми буюрса жакшы эң сонун болуп калды. Бизге көпчүлүк убакта жаш балдар келет, 2 жаштан баштап келишет. Ата энелердин көпчүлүк убакта жанагы маңдай сүт тиштери эрте түшүп, анан чыкпай калган убакта сарсана болуп биринчи бизге келишет. Бизге келген убакта биз панорамный рентген жасайбыз. Бул панорамный рентгенде ошол үстүңкү астыңкы сөөктүн кайсы тиштер, сүт тиштер, кайсы тиштер постоянный тиштер экен, мына бул камерада эмеден көрүп турасыздар, компьютерде ушундай болуп так диагноз коюп бере алабыз. Анан көпчүлүк убакта бизде жанагы кыргызча уру тиш деп коет. Аларды биз панорамный рентгенге тартып туруп, анан ортодонтко жиберебиз. Ортодонттор анан брекет коюп ошого даярдашат. Биринчи укол жасайбыз. Чоң ачыңыз, чоңураак. Чоңураак ачсаңыз оорусу билинбейт. Биз азыр бул кызга
астыңқы челюсттен ақылазу тішіні жұлғанға укол жасап жатамыз. Ақылазу тішті жұлыштың показаниясы, то есть көрсетмесі, бұл қызға брекет тағу керек. Брекет тағып, тіштеріні түздөсі, прикусты кішіне түздөсі зарыл болтат. Ошон үшін біз бірінші брекетке даярдашу үшін ақылазуларды жұлып даярдашуыз керек. Эмнеге деген ақылазулар біріншіден қишак болып тұрады кішіне. И брекет қойып тіштер түздөгенде алар кішіне местаны бошотпой мишет етіп тұрады. Ошон үшін біз бірінші жұлып, анан кейін брекет қойышуыз керек. Ақылазу тіштерді ордына азыркы малда эчтеке коюлбай, биздин жеген тамактарыбыз жумшак тамактар болгондуктан акылазуунун бир кереги жок болгондуктан, же болбосо акылазуунун ошо кыйшак чыгып калышы, же болбосо мындай айтканда азыркы адамдарда жумшак тамак жегендиктен челюстү жакшы өспөй калгандар, ошолорго места жок болуп, акылазууга места жок болуп кыйшак чыгып калышы мүмкүн, же болбосо калган тиштерди түртүп кыйшайтып тышташы мүмкүн да. Бұл қыздың панорамный рентгені. Бұл жақта ақылазу тіш дегенің біріншісі бұл. Оң жақтан болатады. Бұл кішіне түзірақ болғандықтан бұның жұлышы оңайырақ болады. Бұл жақта сол жақтан болатады. Бұның көріп тұрғаныңыздай тұрған положениясы қышақ болып тұрады, жатып тұрады қалған тіштері қарағанда. Бұның әлі азыр эконтен қоша жұлағыз. Обязательно бұны жұлғаннан кейін біз тігіп пациентке рекомендациялар беріп, айтып, анан кейін жөнөтөбүз. Тиштің әрбірін чықшы үшін тиштің тамырының ұчында сұйықтық болады. Ошол сұйықтық тишті түртіп, тышқарыға чығарады. Ошол сұйықтық 30 жасқа чейін барғанда уже ал сұйықтық кетіп қалады. Жоғалып кетеді. Если ошол сұйықтық бар болса, ошол сұйықтық түртіп чығарышы мүмкін. Пациенттің айтышы бойынша азыр анестетик жасағаныңыз уже действиясы болды, тәсір етті. Орған жоқ бұ? Бары жоқ жақшы бұ? Орысы айтасыз. Бірақ кішіне сезішіңіз мүмкін, біз жасаватқан қимыл әрекетке. Бұл деген общий наркоз емес. Бұл сіздің тішіңіз болады. Қаласаңыз кейін көрсетөбүз акырында. Биринчи эми бул жакты тигип алып, анан кийин сол жакты баштайбыз. Айтып кетейин, акылазуу тишти жулганда көпчүлүк коркот. Ал деген жулуш кыйын, ал деген ооруйт. Жок, если укол жасап, азыр көрүп турганыңыздай биз акылазууну жулдук. Дишнанын бүлктүн астында болчу. Эч кандай ооруну сезген жок больной. Азыр уже тигип ордун кайра жабып жатабыз. Бул балабыз 6 жашта экен. 6 жашта балдардын тиши кандай болот, э? Бардык ата-энеге аябай кызыктуу болуш керек. Себеби 6 жашка жеткенде, биринчи класска барганда маңдайкы тиштери түшүп балдардын, э? Сүрөткө түшкөндө 1 сентябрь сүрөттө тиштери жок болуп чыгат. Вот маңдайкы тиштери уже чыга башташ керек 6 жашынан алдыңкы. Андан кийин калган тиштери чыгат 9-10 жашка чейин. Бул жерде азыр дарыланган тиштерини байкап көргөнгө болот. Мол аппак, ак, ак болгондор дарылангандары, тамырлары кандай болгонун көрсө болот. Анан жана башында айтып кеткендей тамырларын жулганда тамыры менен чыгабы же тамыры менен жок, бул жерде жулганда тамыры менен чыгат. Эгерде 10 жаштагы бала болсо жулганда тамыры чыкпайт болчу. Себеби астындагы турган тиштерге постоянно туруктуу турган тиштерге тамак азык керек да, ошон үчүн бул тиштердин дүмүрүн жейт атайын өздөрүнө питание кылыпчы. Бул жерде 10 жаштагы баланын сүрөтү, рентгени байкасак болот, эрте жулунганы. Бул жерде эрте жулунган. 4-чү тиши 5-чү тиштин ортосун алты менен жаап баратат, себеби орун бош да. Эгерде
очередь менен мындай кезек менен жуунганда анда өздөрүн орду менен чыкмак. Бул жерде сөз түрдө кышык болот кийинчерээк. Брекет системасы деле бизге жаңы эле келди. Основном ошол ортодонттор менен иштейбиз. Мынакей бул жерде мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай астыңкы биринчи катарда тиштер бул 6 жаштагы бала сүт тиштер. Булар болсо кылык тиштер. Азыр мына көрүп турасыздар кылык чыкканга место жок. Ошол үчүн бул эната сарсана болуп бизге кайрылганда бул жактан бүт баарыга көрүнүп турат. Ошол себептен биз муну ортодонтко жибердик. Балдарга өзү атайын рентген тартылат, ортопантомограмма деген тартылып, ошол рентгендин жыйынтыгынан улам койгонго болот же болбойт деп чечим кабылданат. Себеби рентгендин астында тиштин тамырлары бүтүп жабылыш керек. Жабылбаган учурда брекет тартылса, анда кийинчерээк осложнение болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн үстү жабылышын күтүп, рентгенден улам, анан кийин назначить этилебиз. Андан мурда балдарга пластинка кийсе болот. Үстүнө астына келет, ал съёмный болот. Ал 6 жаштан кийинки балдарга жарайт да, себеби тиштери толук чыга элек болот да. Ошон үчүн пластинка назначить этилет. Мен стоматолог катары ар ким ар кандай пасталарды, ар ким ар кандай фирмадагы пасталарды айта кетиши мүмкүн. Алар реклама кылышы да мүмкүн. Мен айтар кетерим, кандай паста болсо деле, эми дегеним өтө мындай арзан, өтө мындай жаман паста эмес, орточо паста болсо деле, мындай өтө кымбат паста болбосо деле, негизи мындай эң главныйсы ошол паста менен жакшы жууш керек. 10 секунд, 15 секунд эмес, пастаны алып туруп, шыбап коюп болду деген эмес. Ал менен 2 мүнөт, 3 мүнөт жакшылап ар бир тиштин ортолоруна кирип жууган туура болот. Ал деген ооба пасталардын түрлөрү бар. Мүлк канаганда же тиштер суукту, муздак ошондо жылууду сезген маалда ошолордун фтор менен, фторсуз, кальций менен деген пасталар бар. Алардын показаниясы уже башка. А именно тиштерде жакшы болуш үчүн кандай паста дегенде орточо баадагы паста болсо деле алар менен жакшы жууш керек. Балдардын ортосундагы тиштерин чоңдугу көбүнчө зависит этет балдардын наследство тукум куулугунан. Андан кийин мисалы кол менен көп убакыт соска соруп же андан кийин колунун баш бармагын соргондон улам ушундай өзгөрүүлөр алынып келинет. Бирок булардын баары 6 жаштан өткөндөн кийин гана оңдогонго уруксат берилет. Ага чейин берилбейт. Себеби өзүнүн туруктуу тиши чыкмайынча балага кандайдыр бир эме жасаганга уруксат берилбейт. Сахарны менен ооруган балдардын терапевттен атайын өздөрүнүн жана дарыларын ичип сахары бир аз түшкөн убакыттан баштап биз кабыл ала баштайбыз. А эгерде сахары көтөрүлүп ушундай ооруган ситуациясы аябай күчтүү болгон учурда биз кое турабыз. Бала качан сахары нормага келгенде анан приемга чакырып дарыланганга аракет кылабыз. Thank you.